Жылдын эң көп көрүлгөн клиби: Элдос Алмаз, «Күткөн күн келди». Кол чаптырабыз. Саламатсыздарбы! Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! Аябай жакшы, сонун. Айта кетсеңиз, ушу Согом Медиа порталы менен канча убакыттан бери иштешип келатасыз? Кудайым буюрса, «Күткөн күн келди» деген жаңы чыгармамды жазгандан баштап иштеп келе жатабыз. Мындай айтканда, жанагы орусча айтканда, с нуля дегендей эле, биз жаңы баштагандан баштап эле иштеп келатабыз. Эң алгач ушу Соло Медиа порталы аркылуу баштаган экенсиз анда? Ооба, Соло Ютуб каналдардан, Соло Медиа порталы менен баштаганбыз. Негизи ошо эң ошо «Күткөн күн келди» деген, азыр популярдуу болуп жаткан «Күткөн күн келди» деген аттуу чыгармаңыз ошо Соло Медиа порталы аркылуу канча көрүүчү топтой алды? Мен дайыма эле көрүп турам, себеп дегенде мага аябай кызыктуу, менин чыгармаларымды кыргыз элибиз канчалык деңгээлде көрүп жатат, канчалык деңгээлде актуальный болуп жатат. Комментарийлерди окуп жатам. Бир 9 күндүн ичинде миллион просмотр алдык алгачкы 9 күндө. Азыркы учурда 3 айдан ашып калды. Кечээ эле карагам, 9 миллион 300 бир неке болуптур, точно санын билбейм. 9 миллион 300дөн, кудайым буюрса, жаңы жылга жалпы кыргыз элибизден суранып кетем, көбүрөөк көрүп, 10 миллионго жеткирип коесуздар деген ойдобуз. Эми айта кетсеңиз, ушу Соло Медиа порталына ыраазычылык же болбосо жаңы жылдык? Албетте, мен сөзсүз түрдө Соло Медиа порталына чоң ыраазычылык билдирем, себеп дегенде Соло Медиа порталы аркылуу мен азыркы учурда көпчүлүк эле мени миллионер деп коет, ошол просмотрлор аркылуу. Албетте, башка телеканалдарга бердик, Ютуб каналга андан кийин бердик, бирок ошол эле учурда Соло Медиа порталы көпчүлүк кыргыз элибизге, жада калса башка мамлекеттерге дагы менин деңгээлимди жакшы бир деңгээлге көтөрдү десем, адашпаймын. Соло Медиа порталына чоң ыраазычылык билдиребиз. Кудайым буюрса, биздин жакшынакай договорубуз бар, ошонун негизинде, кудайым буюрса, иштешебиз деген ойдомун. Ишиңизге.